Туугандар, аманаттардын баарын тапшырдык. Анан бул жакта дагы палестиналыктар бар экен, качып киргенде студенттер бар экен, сириялыктар бар экен. Анан биздин кыргыз студенттерибиз бар, Алла ыраазы болсун. Ошонун баарын дагы көргөзүп, жардам берип жүрөт. Анан ушул устаздарга Алла ыраазы болсун. Анан бул жака да ихсан кылсаңар болот. 300дөн ашык студенттер бар экен, эми өзүңүздөр билесиздер. Байдын балдары медреседе окубайт. Ушул жакта илим алышып, анан бул жакта аябай кымбат экен. Монда килограмм канчадан дейт, по-моему? Килограммы Килограмм менен эсептейт экен, э? 3,15, килограмм. Кыскасы, жумла бир менен. долларың булардын динары менен жетпей калат экен да. Короче, 1,5 динар тегерегиндеги 1,5 долларың где-то 1 динардай болот экен да, кыскасы, э. 390. Жестко күчтүү экен да. Дубайдын акчасы күчтүү деп жүрсөк, кыскасы, 100 долларың 70-80 динар эле болуп калат экен. Анан азыр бул жактан ушу беш буканы алып, кан чыгарып, кыргыз элинин атынан курбанчылык кылып, ошол эттерин таратайлы деп атабыз студенттерге дагы, баардыгыңыздардын атыңыздардан, иншалла. Аллага шүгүр, альхамдулилля, ушул күнгө жеткизгенге, ушундай мүмкүнчүлүк берип атканга. Жакшылыкта жарышайык. Иорданиядагы студенттердин баардыгына да, Кудай буюрса, ихсан кылайлы деп атабыз сиздердин атыңыздардан. Кийин дагы ушул жакта студенттерге жардам берем дегендер болсо дагы, кайрылса болот, иншалла. Биякта чоң чоң аалымдар окуп атат, Алла ыраазы болсун алардын баардыгы, Кудай буюрса. Анан бул жакта кызыгы, живой килограмм менен эсептелет экен, э. Килограмм канча? 390 сом. 390 сом 1 килограмм, э. Бирок бул тери перизи менен кошо эсептейт да, э. Полный ошо живой вес 390 сом. Анан дальше өз сой алабыз, э. Кыскасы, баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Аман эсен аманатты жеткиздик. Анан Кудай буюрса дагы.